Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу кыргыз эли, мындан бир канча күн мурун ушу Талдуу Суу айылындагы ушу Рысбек инибиздин оорусуна байланыштуу кыргыз элибизден жардам сурап кайрылган элек. Сиздердин ушу жардамыңыздар менен бүгүнкү күндө 42 000 сом чогулуп отурат. Ушу 42 000 сомду ушу Рысбек инибиздин оорусуна бир аз да болсо жардам болот деген үмүттө ушул тапшыруу алдында турабыз. Ушу отчеттук видеобуз. Ар бир берген ушу жардамыңарды Аллах Таала кабыл кылып, кыямат күнү тоодой тоодой болгон сооптор менен сыйлаган болсун. Аллахым сиздерден ыраазы болгон болсун. Рахмат сиздерге, ушу кыргыз элиме рахмат. Ушинтип ооруңузду колдон алып, жеңилдетип атканыңыздарга сиздерге чоң терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Кудайым буюрса, ушул бала оорубасын, кыргызстаныбыз өтпөсүн.